Садыр Жапаровтун тууганы абакта калтырылды. Динара Кутманова Ташиевтин досуна жооп берди. Комдорун алган окуяларды кеп кылабыз амансызбы? Бомба тууралуу билдирүүдөн улам Дордой базары эвакуацияланды. Маалыматты Бишкектин Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынан тастыкташты. Ага караганда саат 9:55'te 102 кызматына алкан базарынын аймагына бомба коюлгандыгы тууралуу билдирүү түшкөн. Окуя болгон жерге Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө тобу барып, базардын аймагын курчоого алышты. Паника. Говорят, бомба. Все закрылись. Нас выгнали с места работы. Все продаться вышли. Тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкерлери директору Рамис Алиевди кызматтан алууну талап кылып, президент Садыр Жапаров менен Борбор калаанын мэри Эмилбек Абдыкадыровко кат жазышты. Анда Рамис Алиев 30'dan ашуун кызматкерге сөгүш жарыялаганын, жамаатты бөлүп жарып жатканы жана тааныш билишти кызматка алып келип жатканы айтылат. Ал эми Рамис Алиев буга комментарий берип, февраль айынан бери эле ушундай арызданулар бар экенин ачыктады. Айтымында арызданып жаткандар катардагы жөнөкөй кызматчылар эмес, профсоюз уюму менен биргеликте 40 адам чыгып жатканын билдирди. И вот тут я раздал выговора. Правильно сделал. Сейчас был бы шанс, я бы еще раз раздал бы всем выговора. За неполные 3-4 месяца в должность директора Тазалыка Алиев назначил на важные должности около 20 человек из предприятия Кыргыз Темир Жолу, которым он работал, и что мешает плодотворной работе. Кроме того, в управлении, игнорируя этих служб, угрожает, оказывает давление на некоторых сотрудников, женского пола почему-то. Так, по поводу тех Кыргыз Темир Жолу. Действительно, я с Кыргыз Темир Жолу, наверное, пригласил сюда работать, но коллег, наверное, 7 или 8 человек я действительно пригласил, никак не 20 человек. Это заместитель, это юрист, водитель мой. Так, кто еще у нас есть? Юрист второй, по-моему. Отдел кадров есть. 7 или 8 человек. Ну, ребята, здесь нормальное явление. Конечно, если я сейчас перейду на другую работу, я из Тазалыка умниц перетащу туда. Я работал в Финполе, с Финпола умниц перетаскиваю сюда. Кстати, к сожалению, половина Финпола не хочет идти в Тазалык. Так бы заполнил бы Тазалык финполовцами, умницами, которые работают. Не хотят идти сюда. Белгилей кетсек, буга чейин башкы прокуратура тазалык ишканасынан 8,5 миллион сомдук коррупцияны аныктаган. Буга байланыштуу кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча иш козголуп, тергөө жүрүп жатат. Бишкек шаардык соту Бажыдагы коррупцияга шектелип кармалган мамлекет башчынын тууганы Улан Жапаровдун баш коргоо чарасын карап камакта калтыруу чечимин чыгарды. Маалыматка ылайык, шаардык сот мындай чечимди 20-июлда чыгарган. Эскерте кетсек, Улан Жапаров Садыр Жапаровдун тууганы Ракымжан Жапаровдун уулу болуп саналат. Ал кылмыш жаза кодексинин 336 беренеси коррупция боюнча шектелип жатат. Улан Жапаров 26 июлга чейин номер 1 тергөө абагына камак алынган. Сот процесси жабык өтүп, видео жана аудио тасмага тартууга уруксат берилген жок. Бишкек шаардык соту ушул жылдын октябрынан бери кеп-прават иши боюнча айыпталып жаткан 8 адамды камакта калтырды. Алардын бөгөт чарасы 20-июлда каралды. Учурда тергөө абагында жаткан 8 адамдын камактан бошотуу өтүнүчү канаттандырылган жок. Алар Эрлан Бекчороулу, Али Шабдан, Тимур Махмудов, Айбек Бузурманкулов, Илгиз Сарылды уулу, Марат Баязов, Акыл Айтбаев жана Айданбек Ахматов. Камалган 27 кишинин 14-ү абакта. Буга чейин 13 адам түрдүү жагдайда үй камагына чыккан. Эске салсак, 2022 жылдын октябрында кыргыз өзбек чек арасындагы Генпровод суусактагычынын жерин Өзбекстанга берүүгө каршы чыккан 30'га жакын саясатчы жана активист кармалган. Күч органдары аларга массалык башаламандык уюштурууга даярдык көргөн деген айып тагышууда. Мурдагы экология, жаратылыш ресурстары жана техникалык көзөмөл министри Динара Кутманова атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиевдин дооматтарын четке какты. Ал азаттыкка комментарий берип жатып, өзү тууралуу бийлик жетекчилерине бир жактуу туура эмес маалымат берилип жатканын айтты. Кутманова ошондой эле жаратылыш фондунан каржыланган 110 долбоор натыйжасыз болгону жана туугандарынын жакындарын кызматка койгону жөнүндө сөздөрдү жокко чыгарды. Жетекчилерге туура эмес маалымат берип, мени жаманатты кылып жатышат. Мен Камчыбек Кыдыршаевичке түз кайрылам. Мени кабыл алып, менин жүйөмдү угуп
объективдүү карап берсин. Буга чейин министрликте планды түрдө текшерип жатышкан, коркотурган эч нерсе жок, мыйзамсыз эч нерсе жасаган эмесмин деп болтурган. Бирок бул жерде баары башкача болуп кетти. Бул жерде 110 долбоорду бирөө дагы натыйжасы жок дегенге макул эмесмин. Ал долбоорлордун баары 2-3 жылдык долбоорлор. Эми гана башталды. Ал жерде мэрияларга, айлык мүттөргө техника алынган. Лаборатория ачканбыз, чоң-чоң бактарды тиккенбиз. Анын баары телевизордан көрсөтүлгөн. Кызын тууган уругун аралаштырып алган деген сөздөр дагы жалган. Менин кызым жок, 2 уулум бар. 20-июлда өкмөттүн жарым жылдык ишин жыйынтыктаган жыйында улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташыев коррупцияга аралашкан мамлекеттик кызматкерлер эртеби кечпи жазасыз калбасын эскерткен. Буга байланыштуу экс-министр Динара Кутманованы мисалга алып, аны кумтөрдүн акчасына байланыштуу айыптаган. Динара Кутманова министр болуп 2021 жылдын 13 октябрында дайындалган. Ал эми быйыл мартта кызматтан күтүүсүз алынып, буга өкмөт башчы Акылбек Жапаровду күнөөлөгөн. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Акшынын каржы министрлиги Орусияга микрочиптерди жана башка технологияларды жөнөткөн 4 кыргыз компаниясына санкция салды. 20-июлда жарыяланган маалыматка ылайык, алар Кыргызстандагы RM Design and Development, GTMI Technology, Progress Leader жана Cargoline компаниялары. Буга кошумча АКШ Орусиядагы бир катар ишканаларга жана Бириккен Араб Эмиратындагы бир компанияга дагы санкция салды. 20-июлда Улуттук Коопсуздук комитети АКШнын санкциялык чектөөсүн бузууга байланыштуу иликтөө баштаганын билдирип, кыргыз бийлиги санкциялык чектөөлөрдү бузбаганын, ошол эле маалда компаниялар билбестиктин айынан мындай кадамга барышы ыктымалдыгын белгилеген. Президент Садыр Жапаровдун падыша Салман бин Абдулазиз Ал Саудтун чакыруусу менен 18-20 июль күндөрү Сауд Аравия падышалыгына болгон жумушчу сапары аяктады. Сапардын алкагында президент Садыр Жапаров булуңдагы араб мамлекеттери жана каржы мекемелеринин башчылары менен бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөрдү. Сапардын алкагында Жапаров Меке шаарында кичи ажылык зыяратын кылып, ыйык абанын ичине кирип намаз окуду. Мамлекет башчысы ошондой эле Медина шаарында Мухаммед пайгамбардын мечитине барды. Иш сапар 20-июлда кечинде аяктап, Садыр Жапаров Бишкек шаарына кайтып келди. Аптанын соңуна алынган окуялар топтому ушулар болду. Бизди соцтармактардагы баракчалардан окуп туруңуз. Алдыдагы эс алууңуз көңүлдүү улансын, саламатта туруңуз.